Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! 9-февраль 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Ырыс айыл өкмөтүндө сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган жаш өспүрүмдөн маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Алдыңыздарда бул келе жаткан өспүрүмдөн маалымат берип айтайлы. Жаныбар турна моюн, көкчө экен, көрүп турасыздар. Эми айтыңызчы, бунун алгач жашынан сурайынчы, жашы канчада? Ассалому алейкум. Жашы ошо 3,5 жаш деп алганбыз да. Болду, бери кайтара бересиң. 3,5 жашар болгондо, жазга 4 жашар болуп калабы? Жазга 4 жашар болуп калат. Жаңы асый болот экен да, демек. Жазга асый болуп калат, ооба. Болду, ушундай коюп туруп. Бул өзү негизи порода кандай болду экен? Бул порода Орлов деп алганбыз. Бизге мына Орлов деп саткан. Алганыңызга канча болуп калды? Алганыңа 2 ай болуп калды. 2 ай болуп калды. Бою канча чыгып калат экен? Бою ошо алганыбызда, өлчөгөнүбүздө 1,65 уровень чыккан да. Уровень еврометрде өлчөп сатышкан да бизгечи. 1,65. 1,65 өлчөп сатышкан, ооба. Өтө Ошондон чыккан. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай экен? Ден соолуктары жайында, ичип жегени жакшы. Бул жаныбарды тойдура албайт экенсиң, бул орус жылкылардычы. Булардын негизи жаман көп жейт экен жаныбар. Жеши жакшы болот булардын. Жакшы аткылам деп алып келдим эле, эми муну чөп немесинен эле сатабыз, эми чөп кымбаттап эме болгондон эле. Жакшы. Буну эми минге кылып үйрөтүп атасызбы же азыр? Жок, буну минге кыла албадык. Немелерге байланыштуу минге кыла албай, ден соолукка байланыштуу. Жигит жашыраак болуп калып атат окшойт, э? Ооба, бала жашылык кылып атат мингенге. Өтө корс неме экен. Жакшы. Анча кылып кыла албай атабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, жоош өтө жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Эми кичине бери айдасаң, жакындан сиздерге көрсөтөлүчү, мындай каш кабактарынан жакындатып бир көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жылкынын көрүнүшү аябай жакшы. Буттар сындары аябай жакшы экен. Эми бул атты жакшы балбандардын колуна түшүп, жакшы тарбиялаган болсо, өтө бир жакшы аттардын бири болуп чыгат деген үмүттөбүз. Туяктары баары эле таза көрүнөт, э? Така көрдүбү, такаландыбы же такалан элекпи? Жок, такалан элек, такагаям минбегенден кийин такалат эмне кылабыз деп такалатпадык амачы. Така боло элек дейсиң, э? Мындай сорларынан бир көрсөтөлү. Негизи караганга жоош элеби? Караганга өтө жоош. Ушундай алдыга жете коесуң. Шу бала карап эле, шу бала эме кылып атат. Баардыгын эле. Бери жетелеп коесуң алдыга. Баскандарынан көрүп койсоңуздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Алдыңкы жагынан жакшы, жакшы. Артынан чатаяктарынан көрүңүздөр. Болду, бери кайра бер. Баскандарында, сындарында, ден соолугунда сөз жок. Жаныбар жакшы үйрөтүш керек экен. Алып ат кылса болчудай. Бир эки чуркатып койсок кандай болот экен, э? Мындай акырындап чуркатып көрөсүңбү? Балам тартып кетеби дейм да. Тартып кетет, э? Ооба. Бир аз жаштык кылып атат. Мейли. Эми кыскача маалыматын берип көрсөтүп турабыз. Алуучулар өздөрү келип жакындан көрөт албетте. Өздөрү минип көрсө дагы болот. Эми бул өспүрүмдүн баасын айтыңызчы, келиштирип канча деп турасыз баасын? Баасын 3,5 миң доллар коюп атабыз эми. Долларга 3,5 миң деп сурап атасыз, э? Ооба. Жакшы аларман келсе сүйлөшүүлөр болобу? Ооба, жолун кылып беребиз. Жакын 3,5 миң деп атабыз да. Жакшы. 3,5 миң долларга айтылыш баасы коюлуп жатат, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер жаккан болсо, өзүңүздөр келип, жакындан келип сүйлөшүп алсаңыздар болот. Албетте айтылган баага сатылбайт. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир KG каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.